Бир тууган болуш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сонун бир сонун айткан: «Бир тууган бол», — дейт. Биз ушул эле керек. Демек, сунниттер менен, шииттер менен, тигилер менен, булар менен, бүт баары менен. Мен айтам да дайымачы: мечитке кир деп. Мынакей, сиз деле мына намаз окуйсуз, өзүңүз мечитке барасыз дайыма. Ал жерге кирсеңиз, мисалы, баардыгын сапка карасаң, кайсы жамаат болсо да, биринчи сапта отурабы, экинчи сапта туруп намаз окушат да. Бирок мындай жүрөктөр намазы биригип туруп, сыртка чыккандан кийин карасаң, жамаат жамаат бөлүшөт да. Анан баягы өзү Мавлянанын сонун «Месневи» деген китеби бар, билсеңиз керек. Месневи бул өзү биз басня деп коебуз го орус тилинде айтканда. Биз же болбосо кыргызчасы кандай болуп кетип болот экен азыр? Тамсил. Тамсилдер, ооба, туура. Ошол тамсилде менен айткан сонун нерсеси бар да. Анан ошол бир чыгармасынын башында ушундай дейт да: «Кел менин койнума», — дейт. Мага ушул сөз аябай жагат. «Кел менин койнума», — дейт дегенде, кээ бирлери «менин койнум кенен» дегенде, муну окугандар кээ бирлери түшүнбөстөн, баягы жахил наадандар «Бул өзүнчө эле бир кудай болуп кетти го бул» дешкен экен эмесине, Мавлянанычы. Мына ошол жерде муну түшүндүрүп айтып келгенде, мусулмандын койну, пикири, пейили кенен. Бул биз баарыбыз бир тууган болушубуз керек деген сөз бул. Азыр бизде ушул жетпей атат. Пайгамбарыбыз бир тууган болуш жол көп жолду айткан, чечүү жолдорун: тамак бергиле, салам бергиле, таам дейт, мисалы, тамак бергиле дейт, мисалы, сыйлашкыла бири бириңерди, саламдашып жүргүлө, бир тууган бол дейт. Жада калса мындай деп атат да: бири бириңер соодуңарды бузбагыла, бирөөнүн үстүнө куда түшүп калбаса, анын үстүнө кудага түшпөгүлө, бир тууган болгула, эй момундар, деп атпайбы. Мен ушуну айтам да дайыма элечи. Кээ бирлер ушундай айтсам деле, жок, тиги туура айтып атам. Жок, сен бул дүйнөдө жүрөгүң биригип кетсе, кантип сен бейиште бирге болосуң? Чечүү жолу бир эле азыр: ынтымак, биргеликтеш керек, тууган болуш керек.